алып түркелдерден алғышан. Ала толық азиз бұл бұл таңшысан. Кыргыз Республикасының эгемендүүлүгүнүн 30 жылдыгынын урматына Түркия өлкөсүндө маданияттын мыкты кызматкери Азиз Батыров жеке концерттик турнесин тартуулайт. Концертте Азиз Батыровтун шакирттеринен түзүлгөн ынтымак тобу жана эстрада ырчысы Бексултан Алимбеков коштоп керемет кечти шаңдандырат. 16, 17, 18, 19, 20 июль күндөрү Түркия, Ялова шаары, 24 июль Анталия шаары Паша рестораны, 26 июль Текирова району Риксос премиум Текирова отелинде болмокчу. Байланыш телефондору 0544-282-27-23, 0552-255-90-95. Ала Тоо койнунун ээлеген ак калпак эли мегемен.